Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар! Караңыздар, биздин автосалон Эки Доско жалтыраган жаз келип тур, туугандар. Кара цветте экен. Машинанын состояниясы, бул жака келсең, состояниясы өтө жакшы абалда экен, туугандар. Ички салонун көрсөтүп өтөлү. Караңыздар, эвополиктер салынган, печка, кондер полный иштейт дейт, туугандар. Состояниясы өтө жакшы абалда. Сырты кандай жалтыраса, ичи дагы ошондой экен. Жанагы ичи жалтырак, анан сырты калтырак дегендей эмес экен, туугандар. Бүт жери жалтырайт экен. Машинаны приятный караптыр хозяини, туугандар. Машинага азыркы учурда эч кандай вложение не требуется, вложениянын кереги жок, туугандар. Только аласыздар дагы айдайсыздар. Анан ценасын айтсак, 495 000 деп чыгарып атат, туугандар. 2003-жылы чыгарылган, 1,4 объемдо. Анан кымбатыраак машинаңыздар болуп, кошуп, сиздер мындай экономичный алам деп атсаңыздар, жанагы К5пы, Сонатабы, ушундайлар болсо, үстүнө доплата кылып алмашуу жолдору каралат, туугандар. Кимге кызык болсо, автосалон Эки Доско кайрылсаңыздар, биз ушул жерде саат эртең менен 9дан түнкү саат 1-2ге чейин кызматтабыз, туугандар. Ассаламу алейкум.